Саламатсыздарбы, назарыңыздарда жаңылыктардын жума күнкү чыгарылышы бүгүнкү көрсөтүүдө. Madani жайда өрт чыгып, куткаруучулар тилсиз жоону өз учурунда өчүрүштү. Нарын районунда биринчилерден болуп, эмгекчил айылында талаа иштери башталды. Быйылкы жылыбыз кичине кечирээк болуп атат. Ошончо да баштадык, күн суук, жакшы жылы элек. Жергиликтүү кеңештерде шайлоо жана референдум өткөрүүгө карата бюллетендер таркатылды. Электр чубалгыларын этиятсыз колдонуунун кесепетинен Муратбек Рыскулов атындагы Нарын академиялык музыкалык драм театрында өрт чыкты. Куткаруучулардын ыкчам аракетинин негизинде тилсиз жоо өчүрүлүп, жабыркаган бир адамга алгачкы жардам көрсөтүлдү. Өрт өчүрүү кызматкерлеринин кесиптик жөндөмүн арттыруу менен кырсык болгон шартта Madani жайдын даярдыгын сыноого арналган иш-чара тууралуу кийинки материалда айтылат. Бүгүн эртең мененки саат 10-да Муратбек Рыскулов атындагы Нарын академиялык музыкалык драма театрынын көрүүчүлөр залындагы электр чубалгаларынан өрт чыкты. Ичиндеги кызматкерлер дароо сыртка чыгарылып, куткаруучулар чакырылды. 4,5 мүнөт ичинде өрт өчүрүүчүлөр келип, абалды жөнгө сала баштады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Нарын шаары жана Нарын району боюнча бөлүмү тарабынан мындай машыгуу жылына бир нече жолу өткөрүлүп келет. Быйылкы өткөрүлгөн сыноонун алгачкысы эл көп чогулган ири Madani жай катары театр тандалып алынган. Берилген тапшырманы өздүк курам уюшкандыкта өткөрүп, 10 мүнөт аралыгында абалды жөнгө сала алды. Эртең менен саат 10-до драм театрдын көрүүчүлөр залында өрт чыкты деген маалымат биздин борбордук байланыш түйүнүнө келип түшкөн. Ошол замат биздин өзүбүздүн кызматкерлердин планына ылайык ошол аларым замат бардык иш-чараны өзүнүн талабы менен аткарып объектиге 4,5 минута убактысында келишти. Өздөрүнүн баягы маалыматтарын тактап алышып, кирип 10 минутанын ичинде баягы чектөөгө алышты. Анан 10 минутанын ичинде барын толук өчүрүп түштү. 530 орундукка ылайыкталган Madani жайга үзгүлтүксүз аргандай иш-чаралар, кечелер, концерттик программалар өткөрүлүп келгендиктен өрт коопсуздугун жөнгө салуу башка маселе. Мындан улам театр ичине өрт өчүрүүчү 24 жабдык коюлган. Бирок кырсык болуп калган шартта кошумча эшиктерди ачуу, коопсуздукту жөнгө салууга карата машыгуунун өткөрүлүшү даярдыкты курчутту. Театр жаңгыз бир чоң Нарын обласу боюнча, Нарын шаары боюнча чоң ошок болгондуктан бул жерде келип кеткен адамдар ар кандай иш-чаралар өткөнүнө байланыштуу ушул өзүбүздүн өрт коопсуздугу боюнча билүүгө муктаж элек да. Ар бир этажга базарный эвакуация илинген өрт коопсуздугу боюнча. Анын баары ким кайсы эшиктен чыгат, мисалы 3-этажда жалаң чыгармачылыктар, башкача айтканда артисттердин кабинеттери бүт ошол жерде. Ошонун баары кайсы эшиктен, кайсы бөлүнгөн кабинеттер боюнча, кайсы эшиктен, кайсы подъездден түшүп кеткендер боюнча баары билет өздөрү. Электр жабдыктарын этиятсыз колдоону, мештерди туура эмес орнотуу, чөптөргө өрт коюунун кесепетинен өткөн жылы Нарын району жана Нарын шаары боюнча жалпы 10 кырсык катталса, жыл башынан бери эле 4 учур катталып, 3 турак жай жалын алдында калган. Айрыкча жаз келип күндүн жылышы менен жайыттарды, коктук олотторду өрттөгөндөр башталып, аны өчүрүүдө техникалардын жетүүсү кыйын болууда дешет адистер. Андыктан жарандар эс алууга чыкканда отко сак болуу керектигин эскертишет. Жайыт жерлериндеги мал кайтарып жүргөндө өрт коопсуздугун сактаса деп айтат элем. Анткени жайыттарда биздин техника жери толуу болгондуктан техника жеткенге мүмкүнчүлүк жок болуп, балдарды көбүнчө жөө чыгарып, тоого убакыт керек болуп калат. Жеткиче көп жерге жайылып, токойлорго, жанында турак жайларга көп коркунуч жаратат да. Ошон үчүн мал кайтарып жүргөндө жанагы чегилген тамекини өчүрбөстөн таштоого, белгиленбеген жерде от жакпоого чакырат элем. Өрт коопсуздугун сактоо жана алдын алууга арналган мындай иш-чаралар жыл аягына чейин мезгил менен улантылып турмакчы. Чапара Садыкказиева, Бакыт Самсахунов, Нарын шаары. Нарын районуна караштуу эмгекчил айыл аймагында жазгы талаа иштери кызуу жүрүп жаткан чагы. Аталган айылда жалпы айдыла турчу аянт 1292 гектарды түзөт. Бирок дыйкандарды күйүүчү майдын баасы төшөлтүүдө. Ал эми жазгы талаа жумуштары май айы менен толук бүтүп калууга тийиш. Кененирээк кийинки сюжетте айтылат.
Нарын районунда жазгы тала жумуштары жылдагы караганда кечирээк башталды. Анын себеби быйылкы жаз мезгилинин жаанчыл болгонуна байланыштуу болду. Мирлан Жаманоков Нарын районунун Эмгекчил айылынын тургуну. Ал 11 жылдан бери трактор айдоо менен алектенет. Жана өзүнө тиешелүү болгон 3 трактору бар. Каарманыбыз өз алдынча суу пайдалануу ассоциациясынын демилгеси менен айыл чарба техникаларынын бардык түрүн алып келген. Жакынкы күндөрү жаңы комбайн алып келүү алдында турат. Өзү менен кошо 3 баланы жанына алып, аларды да жумуш менен камсыз кылууда. Быйылкы жылыбыз кичине кечирээк болуп атат. Ошентсе да баштадык, күн суук, жакшы жылы элек. Турциядан бери жаңы техникаларды алып келип атабыз. Элдин муктаждыгын чечип атабыз. Былтыркыга караганда быйыл кичине май жагы да кичине кымбатыраак болуп атат. Онсоңго ушу дыйкандарга көбүрөөк муктаждык болуп калып атабыз ушу майдан, кымбатчылыктан. Спанын немеси менен келген селка. Былтыр $9.000 келген. Быйыл экинчи жылын баштадык, Кудай буйрса. Ал дагы өзүмдүн тракторум былтыр алып келгем, колесной трактор. Ошол $9.000 селканы алып келгенбиз. Ал 3 в 1 деп коет экен. Быйылкы жыл баарына эле белгилүү болгондой оор жылдардын бири болду. Айрыкча айылда кетмей чапкан дыйкандарга күйүүчү майдын кымбаттыгы бир топ эле терс таасирин тийгизип отурат дейт айыл тургундары. 2 гектар жерибиз бар болчу. Ошол жерге 1 гектарына арпа, 1 гектарына буудай айдадык. Быйыл болсо жыл кечирээк болуп, неме болуп калды. Ошого карабастан жаңы келген техникаларыбыз эртелеп неме сепкенге неме болуп атат. Мурун кыйынчылыктар жаралчу, ошо колго сээп, азыр техника менен, бардыгы техника менен болуп калды. Быйыл болсо күйүүчү май кымбат болуп, ошонусу неме болуп атат. Бул айдалып жаткан жер Эмгекчил айыл аймагына караштуу Көкчар аттуу айдоо тилкеси. Эмгекчил айыл аймагы боюнча жалпы 1292 айдоо аянты болсо, аны суу баскан жери 992 гектар, ал эми кайрак жер 300 гектарды түзөт. Мындан сырткары көп жылдык чөптүн аянты 530 гектар. Техникабыз болсо быйыл буйрса жетиштүү. 41 дөңгөлөктүү 4 кастаман техникабыз бар. Айдап сөөгө чыгат, жалпы толугу менен буйрса. Андан сырткары ошо быйыл уюштуруу иштери болуп, бизге 9 тонна солярка алып келдик. Азыр ошол солярканы алып келип таратып атабыз. Бул аймакта күнүнө 20 гектарга чейин жер айдап жаткан механизаторлор эkin эгүүгө катуу киришишти. Учурда бул айылда айыл чарба техникалары жетиштүү. Салтанат Усейенова, Нурбек Рахманов, Нарын району. 2 күндөн кийин жергиликтүү кеңештерде шайлоо менен бирге референдум өткөрүлүп, өлкөнүн алдыдагы багыттары аныкталат. Шайлоону тынч уюшкандыкта өткөрүүгө карата толук даярдыктар жүргүзүлүп, бүгүн бюллетендер участкалык шайлоо комиссияларына таркатылып берилди. Кененирээк кийинки материалда айтылат. Номер 4066 шайлоо участкасында жалпы 1000ге жакын шайлоочу бар болсо, мунун ичинен 2 жаран көчмө урун аркылуу добуш берүүгө арыз жазган. Ал эми шайлоо күнү байкоочу болууга карата кайрылуулар келип түшүүдө. 970 шайлоочубуз бар. Шайлоо участоктун мүчөлөрү бир 11 киши иштейбиз. Байкоочулардын саны азыркы күнгө 3 эле келип регистрациядан өтүп атышат. Интернет аркылуу 119 азыр персональный номерди жазса эле уже көрсөтөт да, ошончу күнгө азыр көп келип тизме карашкан жок да. Үйүнөн эле уже телефондон эле карап атышат азыр. Нарын облусунун аймагындагы 169 шайлоо тилкелеринде талаптагыдай шарттар түзүлгөн. Жарык, жылуулук, байланыш менен камсыздалып, добуш берүүгө карата ар бир тилкеде 2ден автоматтык урналар коюлган. Буйрса эртеңден баштап эртең ошо добуш берүүчү жайдан сырткаркы добуш берүү уюштурулат. Ушул жуманын башынан бери автоматтык эсептөөчү урналар ар бир участкага 2ден таратылып коюлган. Тестирлөө жүрүп атат. Ар референдумдук дагы жергиликтүү кеңештин депутаттарынын шайлоо боюнча дагы бюллетендерди ошол автоматтык эсептөөчү урнадан тестирлөөдөн өтүп атышат. Бардыгы буйрса иштебей калган урналарыбыз азыр жок. Бардыгы тең тестирлөөдөн ийгиликтүү өтүп жатат. Участкада болсо барлык шайлоочулардын акыркы биротоло тизмелери келип илинди. Ошондой эле ошол бюллетендер мына бүгүнкү күнү бардык участкаларга таратылып атат. Бүгүн облустун бардык аймактарында шайлоо участкалары бюллетендер менен камсыз болду. Райондук, шаардык шайлоо комиссияларында узун кезек түзүлүп, референдум жана талапкерлердин тизмеси камтылган 2 түрдөгү бюллетендер таркатылды. Нарын району боюнча жалпы 33246
жергиликтүү кеңешке шайлоо бюллетени келди. Шайлоочубуз бар. Референдумга болсо 32.804 шайлоо бюллетени келген. Азыркы күндө район боюнча 33 шайлоо округу түзүлгөн, толук кандуу иштеп атат. Бюллетендер бүгүнкү күнү таратылып атат. Жергиликтүү участкалык шайлоо комиссияларына жеткирилип, аяктан кайра саноолор жүргүзүп, кайра саноо актылары түзүлүп, эртеңки жеңил жашке көчмөккө даярдыктар жүрүп атат. Азыр толук кандуу шайлоо участкалары даяр шайлоого. Бардыгын өз учурунда мыйзам чегинде өткөрө алабыз. 11 апрелде өткөрүлө турган жергиликтүү кеңештерди шайлоо жана референдум өткөрүүдө саламаттыгынан жабыркаган жана башка себептерге байланыштуу үйүнөн чыга албаган жарандар көчмө урну аркылуу эртең 10 апрелде үй шартында добуш беришмекчи. Ал эми жалпы калк жекшемби 11 апрель күнү өз тандоосун жүргүзөт. Чапара Садыкказиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын шаары. Жергиликтүү кеңештин шайлоолору жана баш мыйзамды өзгөртүү боюнча референдум ушул аптанын жекшембисине туура келет. Кыргызстанда быйыл 10 январда референдум өтүп, президенттик башкаруу формасы тандалып алынган. Парламент конституция боюнча референдумду дайындоо тууралуу мыйзам долбоорун 3 мартта биринчи окууда кабыл алган. Жалпы элдик добуш берүү менен 11 апрель өлкө тарыхында өзгөрүүлөрдү жарата турчу маанилүү күн. 3 жолу элдик толкундоолорду башынан өткөргөн карапайым эл бул жолку шайлоодо эмнени күтөт? Теңир толуктардын ой пикирлери кийинки сюжетте. Колдонуудагы конституцияга ылайык президент 6 жылга бир эле мөөнөткө шайланат. Ал эми сунушталып жаткан мыйзамда президент 5 жылга 2 мөөнөткө бара алат. Андан ашык убакыт шайлана албайт. Муну менен катар министрлер кабинетинин түзүмүн жана курамын президент аныктайт. Демек анын жоопкерчилиги да жогору болот. Бул жакшы жышаан, анткени буга чейин өкмөттө, парламентте президент баш болуп жоопкерчилик алышкан эмес дейт Нарын шаарынын тургуну Кадыркул Бугубаев. Буга чейин 30 жыл аралык өтүптүр. Бирок ушуга чейин канча 9 жолу 10 жолу ушул конституциясы алмашты. Бирок ошол өзүнүн бир жакшы деңгээлге жетип, бир жоопкерчилик ала тургандай бир баш мыйзам болбостон, бирде өкмөткө, бирде жогорку кеңешке, бирде президентке бири-бирине оодара салган иш болуп, элдин мындай бир көйгөйү чечилбеген бир туңгуйукка такалып баратканыбыз белгилүү болгондо. Азыркы конституцияда эгер депутат бир сессия маалындагы жыйынтарга себепсиз 30 жана андан ашык иш күн катышпаса, анын ыйгарым укуктары мөөнөтүнөн мурда токтотулат. Сунушталып жаткан мыйзамда эл өкүлү жыйындарга себепсиз 10 иш күн катышпаса, мандатын кайтаруу чарасы көрүлөт. Мындай мыйзамга Нарын шаарынын 78 жаштагы тургуну Абдрахим Жусупжанов толугу менен кошуларын айтат. Элди ойлош керек. Эл болду, жетишет. 30 жылдан бери эмне болду? Эмнелер күндөрдү көрүп атабыз мына. Канча революция болуп атат. Канча өзгөрүүлөр болуп атат. Эл өзүн өзү багып атпайбы? Мына депутаттарыбыз 120 депутатыбызды шайлап койдук, алар эмне кылды? Өз кызыкчылыгы үчүн иштеди. Мына бул референдумда жоопкерчиликти бир адам алат. Ошо киши жооп берет. Теңир тоолуктарды быйыл жергиликтүү кеңештин депутаттыгына талапкерлердин арасында иш билги адистердин көп экендиги кубандырууда. Ал эми референдумда элге кызмат кылган, элдик баш мыйзам кабыл алынып, мындан ары туруктуулук болот деген ишенимдери чоң. Элдин үмүтү эмне? Элдин үмүтү жакшы жашоо, мындан ары кымбатчылык жоюлса, иши балдарыбыздын келечеги үчүн, өзүбүз үчүн деле жакшы болгон атат. Биз көп эле жакшылыктарды күтүп атабыз, эми айта берсек көп эле да. Элге кызмат кылайын деген эле үмүт бар, эми буга да мүмкүнчүлүк бербей атабыз да, эми элдерчи. Эми ошону эле күтөбүз. Элге тынчтык эле керек. Анан сабырдуулук керек, кичине сабырдуулук кыла туралы элдер, Элге караштуу депутаттар болсо деп атат да, башка деле эч кандай неме жок да. Анан элдин мүддөсүн аткарып эми жакшыраак, жакшы түшүнүктүү, элди үгүттөп жакшы көп жардам берген депутаттар болсо эле болду. Ошентип бир нече жолу бийликтин алмашуусуна жана баш мыйзамдын кимдир бирөөнүн пайдасына жазылып өзгөртүлүп жаткандыгына күбө болгон эл эми өлкөдө туруктуулук болсо деген тилекте. Нарын эли эл башчылар мансап үчүн эмес, коюлган максаттар үчүн иштейт деген ишеним менен чырмалышкан коррупция, аюусуз зордук, зомбулук түп тамырынан жоюлса деген үмүттө. Гүлзат Мокенова, Нурсултан Болотбек уулу, Нурбек Рахманов, жаңылыктар, Нарын шаары. Өтүп бараткан жуманын соңку окуялары мына ушундай болду. Саламатта калыңыздар.